Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 15-октябрь, Жалал Абад шаарында орус базарынын бааларын билгени келдик, туугандар. Сиздер видеого алдынан лайк кнопканы аябай басып өтүп кетиңиздер. Каналга катталбагандар каналга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар. Келгиле, ушул жерден баштайлык. Биринчи мына диск калпактарын көрүп калдык. Канча сом баасы? 100 сомдон берсем, бербейт. Канчадан берип атасыз, аке? 100 сом. 100 сомдонбу? 500 деп атат экен, 100 сомдон сурап атат экен. Үч штук барбы? Үчөө эле экен. Оригинал мерстик калпактары. Мына жөн калпактар канчадан болуп атат экен, штучный? 50 сом. 50 сом, 100 сом. Буну эмнеге чыгарасың? Ютуб базарды көрсөтөбүз да бай. Так, дагы бул эмне? 300 сом берем да. Телевизордон чыгып кеттиңиз же жок? Так, гантелдер бар экен. Мыналар канчадан, аке? 1000 сомдон. Экөөүнү канча бересиз? 1000 сомдон иште. Гантелдер бар экен кичинекей. Так, туугандар, о, рога бар экен. Мына канчадан, мына, ака? Рога канчадан, үстүгө багажник? Ооба, комплект экөөсү 1500, 1500 сом. Так, кийимдерди тартып коеюн. Шемберлик белем. Кийимдер. Так, туугандар, кызыктуу кийим алып чыккандар көп бүгүн аябай. Эми күз кел, баардыгы кийим өтүптүр да. Жакшы болуп чалышты. Канча буюмдарды сатып албадым. Машалла, мына жардамың тийиптир. Так, канча сом коляска? Колясканы 700гө берип берем. 700гө берип бересиз, арзан экен да. Курткалар бар экен. Эжемге мына чалсаңар, курткаларыңыз бар, башкалар дагы. Мына полуавтоматты айтың, ушуну сатайлык. Мына канча сом деп атасыз? 2,5га берип берем. 2,5 миң. Айыпы барбы? Айыпы болсо айтың. Иштейт ушундай койдуңуз. Раса сонун иштейт. Айыпы Жакшы жок. иштейт, айып жок вообще. Мына сонун 2,5 миң полуавтомат. Мага эми чалышат сурап. 2,5 миң сом полуавтомат бар экен, малюткага окшош. Так, ходуноктор. 200 сом, мынаны 300 сом, мына 2000 сом, мына электрический. Жүрөт. Жүрөт бул. Зарядниги хам бар. Мына 1500. Так, мына 1500 сом. Жок, кичинекей телевизоруңуз канча сом деп атасыз? Ушуну 700гө берип берет элем. Жакшы экен беришиңиз. 1000 сом деп атасыз, 700гө берип бересиз. Берип берем. Жакшы. Чемодандарыңызчы, кичинекей, чоң? Чемодандарды 500 сом деп атам. 500 сом, жакшы. Так. Мына колясканы 300гө берип берем, мына колясканы. Бул дагы вообще арзан экен, 300 сом. Так, и баягы өткөнкү видеодо телпектерди бааларын көрсөңөр болот, туугандар. Бул сумкаларыбыз канча сом болуп атат? Бул Сумкалар, бушнийлер 200 сомдон. 200 арзан. Туугандар, 200 сом мына. Өтө жакшы. Мына Жакшы да, оригинал сумкалар экен. Мына жакшы. 200 сомго. Сонун сумка. Булар ол жакта кымбат сумкалар. Ооба. Так, бул жерде кийимдериңиз бар экен, э? 1000 сом, 1500 сом. Мына, туугандар, көрүп коюңуздар, бул баягы жалаң зимний куртка. Зимний курткалар. Түрү бар экен. Чалып, эжемге азыр номерин калтырып коеюн силерге атайын. Курткаңыз ошончо экен. Охо. Куртканы чала бересиңер экен, детский, взрослый размерин подобрать кылып. Так, мына качалкабыз канча сом деп Качалка бул атабыз? меники эмес. Канча деп атат? Билбейм, мына велосипед меники, мына велосипед. Велосипедти тартып коеюн. Менин номерим бар, э? Номерди азыр дагы бир жолу калтырып кое беребиз. Так, канча сурап атасыз? 3000 деп атам, мына арзанга берем. 3000 өзү арзан, дагы түшүрүп берет экен мына. Жакшы велик. Туугандар, азыр номерин калтырып коебуз. Так, мына канча сурап атасыз? А, нарыякта жүрөбү? Прям реклама кылып коеюн деп эдим. Келиң, номериңизди айта бериңизчи. Андан да. Жаңы жасашындар бар, оригинал. Булар жаңы? Булар жаңы. Женский? Этикеткалар менен. Женскийлер, э? Женский. Жаңы бар экен мына. Жаңы Туугандар, бар. жаңылар. 78 менен 23.02. Бул жынсаш шымдар арзан эле, 200, 300. Эми кийим боюнча чалыша берсин сизден. Сиз WhatsAppта сүрөткө тартып, ону жөнөтүп сата бересиз. Номериңизди айтың. 78 менен 23.02. Ошо номерге байланышып, баягы көрсөткөн. Жаман жакшы болбодубу, э? Иншалла, жакшы болсун. Үйдөн сүйлөшүп. Силерге жардам болсо болду. Канча сооп иш кылдың, э? Дуа кылып туруңуз ушундай. Канча нерселер жок болду, э? Баарыңа шүкүр деп туруңуз, майли, эже. Хоп, так, ушундай. Так, кийимдерди тартам, кийимдерди тартам. Көп кийим тарттым. Самокатты сатыпсыз, э? Жакшысызбы, эже? Саттыңызбы? Сатылып кеттиби самокат? Так, бул велосипедтердин видеосу өткөнкү видеодо бар, баалары. Дагы бир жолу айтып коебуз. Велосипед 8000 сом, Урал, Кама. 5000. 5000, Кама. 1500. 1500 сом. Бар, 2000 кеми бар. 2000 кеми бар. Мына, туугандар, эжемдин номерин дагы бир жолу айтып кое бериң, эже, номериңизчи. Чалып алып кете бересиңер велосипедтерин. Баягы акамдын номерин бердиңиз, э? 990. 990 08 28 аягы 84. 84, болду. Ошого байланышып, бул Гионун номери, чалып, ушу велосипед боюнча сурап алып кете бересиңер, туугандар. Майли, эже, башка жок, э? Бүгүн велосипедиңиз, башка нерсе. Так, и швейный машина канча deyapsiz, опа? 7000, кеми бар. Иштеши зың хам жок эми, силер билесиңер да, иштеши айыпы жок. Жок, айып жок. Российский. Российский, ножной мотор, кааласа коюп алат. Так, номериңизди айтың, бирөө Жок. кызыкса. Неме? Жеңем экен. Ошо жеңеңиз. 0550 550. 01 02 63. Ошо номерге байланышып, швейный боюнча сүйлөшүп, кандай алып кетебиз деп сурап алып кете бересиңер, туугандар. Буну жазган көп сурап комментарийге. Мына, туугандар, столу менен, российский. Бир сыйра жакыныраактан тартып коеюн, силер баягы түшүнгөн адам билет да бул кандай модель. Ушундай швейный бар экен. Так, кыш келди да, кыш келди, печка сатышты баштады, брат. Канча сомдон болуп атат? 800 сомдон. 800 сом, а? Мына иранский деп коебу буну? А, төрөө хам 800 сом, баардыгы 800 сомдон экен. Так, мына кичинекей воздушкалар канчадан? 500 сом. Так, велосипедти алып кетпепсиңерби, туугандар? Мен өткөн базар тарткам. Канча дедиңиз? 1000 сом. Мына дагы бир жолу тартып коеюн. Так, мына печлер канчадан экен, сенсор? 200 сом, 1000 сом. 1000 сом, 1200 сом экен, туугандар. Мына. Так, мунунуңуз 1000 сом. Сонун «Дружба» деп. Мына 1200 дедиңиз, э, чоңго. Так, насосторун тарттым. Ух ты, жаңы обувь бар экен бул жерде. 150 сомдонбу? 150 сом, 200 сом. Сонуну. Мына 150 сомдон кроссовкалар. Так, аке, сиз баягы кеттиби, эмне деп коет? Печка кетти. Печка, эй, сурашып атат жасы. Барбы дагы? Барбы? Сатылып кетти. Бир эки күн. Эми издең да, издең. Заказ көп сиздин печкаңыз. Номериңизди дагы бир жолу айтып коеюн да, беки. 07 21 30 16. Ошо номерге байланасыңар, туугандар. Мына азыр тарткан буюмдар турат. Так, кроссовкаларын бир тартып коеюн. 250 сомдуктар бар экен мына жерде. 250 сом, а мынандай экен да 250 сомдуктар. Жаңы. Детскийлер хам бар экен. 150 сом. 150 сомдон. А, бааларыңыз сонун, брат. Бул оптумга жок да? Москвадан көрүп жүрөм мен. Алейкум ассалам, кандайсыз, аке? Келиң, колуңузду чап коеюн, тынчпы? Видеомго түшүп каласыз. Жерде жалгыз эмне болуп атканын көрүп. О, азыр көбөйт видео эми. Азыр кичине выходной болду. Выходной көп, эми видеоду көбөйтөбүз. Так. Сонун. Каласың койсоң, төлөйсүң. Так, дагы эмнелер бар, туугандар? Мына печканы дагы сурагандар көп. Канча сом? Эже, канча сурап атасыз? Dadамыз кандай, dadамыз? Бактабы? Так. Дадамызга келдик. Салам алейкум, ака. Нече пул деп атасыз? Бас. Сиздики? Ака, канча сом? Канча сом, ака? Машинкабыз. 2,5 миң. Соковыжималкабыз. А, мясорубка экен, а, ал соковыжималка. Мясорубка. О. Аны канчага беребиз? 1200 сом? 2,5 миң сом сатылышы ушундай швейный. Ака, иши барбы? Бүтүнү швейный. Жок, иштеп турат. Иштеп турат, а? Так. Подольсктан экен да, Подольск жакшы, жакшы. Ножной. Так, болушу 2,5 миң дейт. Мына 1,5 миң сом экен. Так, оно баягы печкаңыз канча деп атасыз? Оно сиздики? Жок, алар ошол жактагылар. Радиатор 2000? 2000 сом экен радиатор. Так. Так, мына инструменттериңизди өткөн видеодо калтырган болчумун. Дагы бир жолу тартып коеюн. Бул инструменттер бар, а бунун ичинде иштей турганы и на запчастям, запчасть дагы бар. Туугандар. Сонун. Так, бул жакта. Каналдын аты эмне, каналдын аты? X Данияр деп, ака. X Данияр деп жазың YouTube'га. Так, печкаларыбыз канчадан, ака? 750 сомдон, а? Иранский. Мечта? Мечта 1200. 1200 сом. Так, казандарды, кичине казан комментарийге жаздыңар. Сурагандарга мына 1,5 миң сом, 1200 сом. Ана кичинекей канча, ака? 600. 600 сом мына. Бул жакта дагы казандары бар. Азыр номерин калтырып коем. Ух ты, мына газга запчасть керек болсо дагы бар экен. Туугандар. Запчасть боюнча чала бересиңер мына. Алюминий менен тийиштүү нерсе бардыгы бар экен, а сизге? Алюминиевый. Так, номерин алып берейин, келгиле силерге. Басып, а, секе. Айтың, ака, номериңиз. Номерди жазмай каарым. Нимага, ака? Чалышатпы? Доставка баягы таксиге салып бер деп жазышып, келип алып кетсинби? Келип алып кеттик эле экен, акам бергиси келбейт. Майли. Бизде хапа болбойт, ака, подписчиктерибиз. Көрүп алышсын эмнелериңиз барлыгын да. И, ону аларам сиздики, а? Канча сомдон болуп атат крышкалар, ака? Эшикте 450, 250. 450, 250. Мыналар канчадан? 200 сом. Ушундай, туугандар. Рахмат, ака. Так. Кеттик, дагы түшөлүк, туугандар. Так. Мына жаңы велосипедтерин карап коюңуздар. Жаңы экен. Аты эмне, кандайсыз, ака? Белоруссия. Белоруссия Айс. Жаңы. Унысы ham бар. Мужискisi ham бар да, двойной рама. Двойной рама. 7000 сомдон, а, экөө? 6,5ga ham beraman hozir pul Скидкасы менен 6,5 миңге жаңы. Двойной диски bu yaxshi. Kuchligida. Жакшы экен. Двойной рама. 4,5 ekanda. Бушныйсы 4,5 миң. Bu Rossiyadan keldi. Ha, российскийси 4,5 миң сом экен. Так, буну дагы 7000, 6,5га берем деп атабы. Бул женский экен да, баягы путун өткүзгөн. Alama. Азыр. Канча деди? 4,5ga beraman. O'rislar mingan choldiki. Запчастары дагы бар бул абадачы. Ушу адамга келсеңиз ар дайым болот жаңычы, бул жаңы алып келет ушундай. Туугандар, арзан. Россия, Белоруссиянын велосипедтери. Так. Релелер экен включатель. Канчадан? По ценники скажите, релешки. Ценники какие? Вот это Так, автомат, так. Ну вот. Сколько стоит? Я 600 прошу, за 400 отдам, брат, 600 честно говоря. просит. Так, следующий Ну, показывайте. а эти по 250 дам. Мгм. Релешки все работает, да, здесь? Да, ну вот, видишь же. Ага. И так. это тоже. Это на электроплиты, да, по-моему? Или даже как эти? Да. Это тоже только без ручки. Это дешевле дадим. Так, отлично. Листья это сколько просите? А? Листья почем у вас? Листья. Так. Вот то 100, это 80, а эти по 60. Ага, а чемодан? А чемодан 200 прошу, братан, честно говоря, за 120 отдам. Верю вам. За 120 Верю, отдам. верю, шикарно. Так, все сняли, все показали, у вас все есть. Отлично. А что ты для Это чего? YouTube. Реклама? Рекламу? Да, А, рекламу делаю. Рекламируют. Да. Приходите, вот ушундай. Швейный машина чайкан алып кой. Швейный машина чайкан. Швейный бүгүн көп экен ба? Үч төртүнчүсүн тартып атам. Канча сом сурап атасыз? 4000. Чайка. 4000 сом. Кеми бар. Кеми бар. Ножной экен. Кааласаңар моторчук коюп аласыңар экен. Ушу бар жогу 4000 сом, э? Велосипедиңиз жокпу бүгүн? Алып чыкпапсыз, э? Келиң, номериңизди калтырып коеюн. Кереги жок. Ушул жерге келип алып кетишерсиң, болду. Көрсөтүп койдум, туугандар, мына. 4000 сом ушундай швейный дагы бар экен. Швейный көп чыгыптыр бүгүн аябай. Жаңы кийимдер түрү бар. Түрү бар, түрү, түрү, түрү. Иштейт экен, а? Шуруповерт. Болтоверт. Кичинекейинен экен. Үйдө колдоно турган. Эси жогу. Эси кагып кетти экен. Так. Ласеттиге окшойт. Матиз калпактар тико болсо керек, Матиз. Так, өткөнкү жума мына коляскаларды тартып койгон болчумун. Алдыңкы видеолор кирсеңер, көрсөңөр болот. Ушу видеодо, алдыңкы видеодо коляскаларда баасы бар. Так. Өткөнкү видеодо бар спортивный мешоктор боюнча, туугандар. Так, 1000 сом дедиң. Чоң, кичинекей канча эле? Мынабыз. Булар 300. 300 сом. 350. Буга 350 сом груша, кичинекей грушалар 200 сомдон, а? И мына чоңдор канчадан, чоңдор? 1500 сом. 1500 сом. Ушундай өзү жасайт экен. Өзү жасап сатат экен. Номер телефонуну билгиңер келсе, өткөнкү видеого кирсеңер, калтырып койгонмун. Горелкалар канчадан экен? 500дөнбү? 500 сомдон горелкалар бар экен. Туугандар. Пулум түйөп калды. Шлангалар түрү бар экен. Ар кандай. Азыр шланга баягы газ баллонго колдонгону керек болот да. Туурабы? Так. Ону домкратыңыз канча сом? 500. 500 насос? Насос 450. 450 сом, а? Мына мечталар канчадан сатасыз? Кайсы? Мына чоңу, кичинекей. Чоңу? Ооба. Чоңу 1000, кичинекейи 500. Сонун. Бирок түшөм. Сонун. Иштейт бар жогу. Мен Дед билем мен сизде бар жогу иштейт. Капремонттон чыгардым, эй. Карагын. Мына, мынанын башын эле мынаны эле 50 сомго алдым, эй. Мен айттым, эй, бул 20 эле. 100% кымбаттаганда 40 болот го десем, эмне дейт? Сен бизнесе өзүң пенсия алып атасың дейт. Пенсиялерди көтөрүп койгон. Бул жакшы экен, иштейт деңиз. 500 сом, 1000 сом. Жакшы. Немеге включать этип, ысытып, ары скоростько салып, анан берем да. Жок, текшерип бересиз да. Текшерип. Рахмат, аба. Жок. Рахмат. Көрсөтүп койдум абам буюмдарын, туугандар. Бемалал келип, сүйлөшүп алып кетсеңер болот, иншалла. Ушундай. Так, көрпө төшөктөр бар экен бул жерде. Кимдики ким? Бир ээси жок да бүгүн. Так, туугандар, бүгүн кичине эле базар болду. Ушул кызык жерде видеону аяктайлык, туугандар. Сиздер видеобузга лайкты басып, каналга катталбагандар каналга катталып коюңуздар. Эртең дагы сонун видео чыгарып коем, туугандар. Иштериңерге ийгилик. Орус базарыбыз суббота, воскресенье күнү Жалал Абад шаарында, мына автобекет жанында жайгашкан, туугандар. Ийгилик иштериңерге баардыгыңарды.